2019 жылдын 1-январынан баштап Кыргыз Республикасынын соттук реформасынын алкагында сотко чейинки өндүрүштүн, процесстик иш-аракеттердин башталышы, жазык иштеринин жана жоруктар жөнүндө иштердин кыймылы, арыздануучулар жана жазык процесстеринин катышуучулары жөнүндө маалыматтар камтылган. Маалыматтардын электрондук базасы, кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри ишке киргизилет. Жарандар жасалган же даярдалып турган кылмыш же жорук жөнүндө кайрылганда укук коргоо органдарынын кызматкерлери арызды кабыл алышы жана катташы керек. Эгерде арызды катташпаса, анда Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 357 беренесине ылайык жаза тартат. Реестр 7 мамлекеттик мекеменин башын бириктирет. Маалыматты киргизүүдө ага автоматтык түрдө дата коюу жана ар бир жазууга номер ыйгаруу ал иштин жүрүшүн көзөмөлгө алуу үчүн каралган. Ар бир делого QR коду бар уникалдуу номер ыйгарылат. QR коддун жардамы менен арыздануучу өзүнүн арызынын абалынын статусун реалдуу убакытта көзөмөлдөй алат. Талондогу QR кодду мобилдик жабдуунун жардамы менен сканерлеп алса болот. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри тергөөнүн оперативдүүлүгүн жакшыртат, финансылык чыгымдарды азайтат, ошондой эле тергөөнүн сапатын жогорулатат. Реестр коррупциялык коркунучту азайтат, материалдардын фальсификацияланышын азайтат, кылмыш иштеринин материалдарына онлайн режимде жеткиликтүүлүктү камсыздайт жана жарандар менен укук коргоо органдарынын ортосунда ачык айрым мамилени шарттайт.